Sezim. Süt. Ya sezim, keçirip koy. Бирок карасаң, сонун сүрөт болуп калтыр го. Ай, чын эле Арсен укумуш го бул. Ай, Арсен, мен бул сүттөн эксперимент жасайын деп отком да, баарын бузбадың бе эми? Ий, ай сезим, мен эстедим. Сүттөн сонун сүрөттөрү чыгарса болот да. Кантип? Ал үчүн бизге боектор, сүт, идиш жуучу каражат жана идиш керек болот. Биринчиден биз сүттү коябыз. Акындан коябыз. Мага боекторду берип койчу. Кайсынысын берейин? Кызылын. Мынакей. Акырындан тамызабыз. Эмкисин бер. Мынакей. Кичинеден куябыз. Бир, эки, үч. Мынчеде токшойт. Эми сарысын бер. Макул. Анда кичинеден коебуз. Бир, эки, үч. Эми эң акыркысы көгүндө. Бир, эки, үч. Ай, абдан кооз болду э, карасаң. Мындан да кызыгы, ушул боекчолорду билетсек болот. Кантип? Ал үчүн бизге идиш жуучу каражат керек болот. Мынакей идиш жуучу каражат. Кебе зорулгон таякчаны алабыз дагы, сүттүн үстүнө тамгызабыз. Карачы. Ай, абдан кооз болуп жатат. Түстөрү билеп жатат го. Мунасага. Кызык. Салам, достор. Мен Нурболот. Биз бүгүн түстөр жөнүндө суроо жооп жүргүзөбүз. Анда баштайлык. Салам, светофордо кайсы түстөр бар деп ойлойсуң? Красный, жёлтый и зелёный. Светофордо кайсы түстөр бар деп ойлойсуң? Кызыл, сары, жашыл. Салам. Светофордун кайсы түстөрү бар деп ойлойсуң? Кызыл, сары, жашыл. Рахмат. Түстүн канча түрү бар деп ойлойсуң? 12 кошкек. Аларды атап берчи. Кара, боз, жашыл, кызыл, оранжевый, сары, дагы ак, фиолетовый болду. Ушулар эле кошкек. Рахмат. Салам. Түстүн канча түрү бар деп ойлойсуң? Ондон ашык. Эмне кандай ойлойсуң? Биз негизи китептен көргөнбүз, ушинтип санагабыз. Салам, кандайсың? Жакшы. Салам. Мен сага суроо берейин э. Түстүн канча түрү бар деп ойлойсуң? Мен ойлойм, ондон ашык түстөр бар. Эмне кандай ойлойсуң? Айлана чөлөрдөн толтурасыз түстөрдөн бар. Арсен, эмне тартып атасың? Жалбыракты тартып жатам. Арсен, мен сага жалбыракты кантип тартуунун оңой жолун көрсөтүп берем азыр. Оңой жол дейсиңби? Ал кандай жол? Азыр баарын өз көзүң менен көрөсүң. Ал үчүн бизге жалбырак керек болот. Жалбыракты боекко алып алабыз. Андан кийин алып кагаздын бетине коебуз. Ай, Арсен, мен сабагын унутуп калган турбаймынбы? Эми сабагын тартабыз. Мына эми сабагы даяр.
сурактарды эми тарта баштайбыз. Мына көрдүңбү? Ай сезим, сен барын билесиң го? Кантай эле бир заматта эле ушул жалбырак ошош кетти. Билесиң ба сезим? Мен ушул жалбырактарга сонун коз гүлдөр тартканды билем. Гүлдөрдү дейсиңби? Кана анда тартып көрчү, мен дагы үйрөнүп алайын. Ал үчүн бизге кебесте акчалар керек болот. Акчаларды алабыз дагы. Топтойбуз. Жана бизге кызыл менен ак боёк керек болот. Алабыз дагы. Акчалар жакшылап топтоп. Болкум алабыз. Биринчи кызылынан алабыз. Эми сыядан алабыз. Чын эле гүлгө окшошуп келатат го? Эми агынан алабыз. Биринчи гүлүбүз даяр болду. Эми экинчисин тартабыз. Кызылынан алып акырындан тийгизебиз. Эми сыясын алабыз. Эми агын алабыз. Ай, Арсен, чын эле гүлгө окшошуп калды го? Кыйынсың э. Ий, Арсен, мен сага бир нерсе көрсөтөйүн деп аткам. Ал эмнен жардам менен деп ойлойсуң? Аны менен биз тамак жейбиз. А, кашыкпы? Жок. Тарелкабы? Же чыныбы? Жок, сен тапкан жоксуң. Та-дам! Бул вилка. А, Арсен, вилканы жардам менен сүрөт тартууга болобу? Жок ай. Вилка менен тамак жейбиз да. Жаңылышасың. Вилка менен сүрөт тартууга болот. Алгач сабагын тартып алабыз. Вилка менен кантип сүрөттү тартат? Бардыгы даяр. Мына эми вилканы алабыз. Кызыл түскө алабыз. Көрдүңбү Арсен, гүлгө окшошуп калды. Эми сыяга алабыз. Мына достор, сонун сүрөттөр пайда болду. Адамзатты курчап турган, биз көргөн жана байкаган миллиондогон түстөр бар. Өңдөрдү бардыгы эле бирдей көрө бербейт. Бул адамдын каалалуусуна байланыштуу. Түстөрдү изилдөөчү илим колориметрия деп аталат. Ал жаратылыштагы бизди курчап турган бардык боектор тутумун өзүнө камтыйт. Бардык адамдар түстөрдү ажырата алышкан эмес. Аларга бардык нерсе ак жана кара болуп сезилген. Бардык ачык өңдөр ак, ал эми күңүрт түстөрдү кара деп билишкен. Түстөрдүн тутумун алгачкылардан болуп Ренессанс доорунун гений Леонардо да Винчи түзгөн. Ал алты жөнөкөй түстөр ак, сары, жашыл, көк, кызыл жана кара экендигин белгилеген. Леонардо да Винчи түстөрдүн көркөм жана физикалык көрүнүштөрүн аныктаган. Ошентип, адамдын көзү 150 жакын негизги түстөрдү жана 100 000 деген кулуштарды, анын ичинен ачык жана караңгыны кабылдоого жөндөмдүү. Арсен,
Күн суук болуп, күн желеси дагы чыкпай калды. Бирок элестетсең ар сен, күн желесинин ордуна түстүү кар жаса кандай болмок, э? Анда окушмолок да. Элестетсең, кызыл, көк, сары, жашыл кар жаап жатса. Ай сезим, сен кар деп жатасың, э? Бүгүнкү тажрыйбаң кар жөндө болот окшойт, э? Ооба, туура таптың. Бирок мен карды кантип тажрыйба жүзүндө көрсөткөндө ойлонуп жатам. Ий баса, ай сезим, кар эмес, бирок түстүү жаанды тажрыйба жүзүндө кантип жадырышты мен жакшы билем. Жаанды дейсиңби? Кана анда тезирээк жасайлычы. Ал үчүн бизге идиш, суу, көк түстөгү боёкчо жана ак көбүү керек. Биринчиден идишке суу куюп алабыз. Суу куюп, сууну куябыз. Үстүн дагы суу куябыз. Биздин сууш аз болуп калды окшойт. Дагы суу кошойлу. Эми эмне кылабыз? Эми суунун үстүнө көбүктү кошобуз. Ай! Чын эле булуттай болуп калды го? Туура таптың. Бул ак көк булуттардын ордуна болот. Ушунча жетиштүү болот. Эми эмне кылабыз? Эми ак көктүн үстүнө көк түстөгү боёкту кошобуз. Ай, чын эле жаан жаап аткандай болуп калды го? Мына ушундай жол менен жаратылыштагы аба ырайын чалдырсак болот. Кызык экен э, достор. Эгер де силерге бул эксперимент жаккан болсо, үйдө сөзсүз жасап көргүлө. Салам, дүйнө жүзүндө кайсы түстү көп колдонот деп ойлойсуң? Ну, дүйнөдө жашыл түстү көп колдонот деп ойлойм. Эмне кантип ойлойсуң? Эми айлана чөйрөнүн бардыгы азыр жашыл эме түстү болуп турат. Салам, кандайсың? Жакшы. Мен сага суроо берейин э. Дүйнө жүзүндө кайсы түс көп колдонот деп ойлойсуң? Жашыл. Эмне кантип ойлойсуң? Анткени алар чөптөрдө көп болот. Рахмат. Көк түс деп ойлойм. Эмне кантип ойлойсуң? Себеби асмандагы асманда көк түстө жана сууларда жана башка көптөгөн нерселер көк түстө. Дүйнө жүзүндө кара түс, ак түс, анан кийин ачык түстөр көп колдонулат болуш керек. Эмне кантип ойлойсуң? Анткени адамдын кийимдери деле кара түс, ак түс. Ошондой болуш керек. Салам, дүйнө жүзүндө кайсы түс көп колдонулат деп ойлойсуң? Кара. Эмне кантип ойлойсуң? Көп киши инсандар кара түстү жактырат да, анткени кара дүйнө жүзүндөгү элдин баарына жарашат го деп ойлойм. Рахмат. Менин оюм боюнча дүйнө жүзүндө ак кара көп колдонулат. Себеби ак караны бүт эле жерден көрсөк болот. Жана ошондой эле аны биз жашоого да чагылдырсак болот. Мисалга алсак, ар бир эле адам ак жолдон жана ошондой эле кара жолдон өтөт. Ар бир эле адам жамандык, жакшылыктарды көрөт жана ошондой эле башына көптөгөн кыйынчылыктар өтөт. Бирок биз ойлойм, көп эле адамдар жакшы жака үндөп өзүн жакшы алып жүрөт деп. Рахмат. Дүйнөдөгү адамдардын көбү көк түстү жактырышат. Анткени ал жагымдуу маанай тартуулап, эс алдыруучу касиетке ээ. Керек болсо, жер шарындагы түстөрдүн басымдуу бөлүгү көк түстөн турат. Ал эми түстөрдүн миллиондогон түрү бар.
Karaçay sizim, mamboçluların jardan menen kanday solun görünüş payda oldu. Oo, çındığında ele tüstör bizim yaşoobuzdu koozduğa bölüp durat. Çın ele, tüstörsüz yaşoo kızıksız bolup kalmak. Karasan, bizdin bölmede ele kanca tüstör bizdi kurçap durat. Oba dostlar, tüstörsüz yaşoonu elestetüge mümkün emes. Tuğraytasın.